Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, көрүүчүлөр. Мына, Коминтернден салам айтабыз. Мемет акебиздин үйүнө келдик. Бир жакшы өспүрүмү бар, жакшы аттын колуну. Азыр маалыматын беребиз. Бирөө чыгабы экен же экөө чыгабы, кандай чыгарыш болот, сиздер менен чогуу күбө болом мен дагы. Каналыбызга жазылып, лайктан басып туруңуздар. Мына, мындан бир жума мурун дагы бир бээсин тартып кеттим эле. Анысы кандай болду, эмне болду, сатылдыбы, аны да сурайбыз. О, мына, күтүп турат экен булар. Ассалам алейкум, кандайсыңар, тынчсыңарбы? Метке, кандайсыз, тынчсызбы, саламат? Кулак барбадыңызбы? Саламат, саламат. Шопурубуз биякта да. Эмети экен мыногу да. Ооба. Жана Жакакадан алган кулумбу? Ооба. Таанытыңбы? Көз тийбесин. Бир аз асып байлап атсаңар да. Я буну азыр сугарып эми. Мына Мына жанагы жете элебиз, мына жете сатабыз. Боло берет. Мына бээ эмне болду, Эметеке? Бе соода болду эле. Так келишип албай калды. Баасы чечилбей калды. Ооба. Жакшылап берди. Анда буну жетелеп, нары бери жашын, тегин айтып, маалыматты берели. 1,5 жашта азыр бул, а? Ооба. Жанагы сынчылар бар, өздөрү билет, кандай аттын териси калың болот, мүчөсүнөн карап кандай ат болот, билгендер көп. Мына, дагы бир кызык чыгарылыш. Охо. Эми эле бала. Баласы менен. Бул баласы өзүнө жетейин деп калыптыр го, бул кулуну. Ооба. Суруп атты. Мына, буну туулган убагында да тарттым эле Муса аканын үйүндө, укам бээ тууду деп. Ошондо байланып турду эле талаада. Анда ушул бээ эне баладан баштай берсек, анда сатылат да. Ооба. Чогуу эле сатып бересизби же бөлүп бөлүп сатасызбы? Келишип калсак, чогуу болсо чогуу. Ооба, эми энесинен деле бөлө турган эле болуп калды да, бул бээ өзү деле туйундап калды. Мына. Бул өзү кайсыл айдарда туулган экен, кулун? Июнь, май же июнь болсо керек. Май, июнь. Бир аз кечирээк туулган болсо керек эле. Июнь. Мисака бурулатына койгон экен да. Ооба, буну туугандан кийин, а ичиндеги баласы Санчо. О, мына. Машалла, мына кулун сонун жетилиптир да. Бул кулундун атасын билесизби? Польшага коюлган экен да. А, Польша экен, ошон үчүн чоң турбайбы. Бээнин ден соолугу таза. Кулундуку деле мына таптаза экен. Жанары бээнин эле зору да. Ошол жака алып чыгабызбы? Жүрүң, эми маалыматты берип кете бериң, Эмет ака. Не болду? Шоколад бе. Кече күнү бааны канча дедиңиз эле? 500. Бул. Канчага чейин сурашты? 430га чейин. Биенин өзүн, э? Эми бул эне бала кандай баада чыгат эми? Эне бала 750. 750. Жетире калдым. Мына, туугандар. Өзү бул Отдельно эле сатыла берет биз. Билишебиз. Буга чейин дагы Мусаканын колунда тартылганда дагы маалыматты берген, маалымат өтө бир жакшы болгон да. Бул бээнин эми жалган айтпасам, эсимде калганын айтайын, өзүн бир квартирага алмаштырбай койгом дегенби, ушундай сөздөр болду эле. Эми толук эсимде жок азыр. Жакшы, эми тыйын керек болуп чыгартабыз да. Сиз өзүңүз деле жакшы пулга алгансыз. Эми анын айткандын кажети жок болсо керек, бул базар, а? Бээнин жашын айтып коюң. Ушу беш алтыны тууган да. Беш алтыны тууган, жакын боз. Жүнү бар, майы бар. А, жаныбар ай. Мына. Баласы эркек, кулуну. Буту колу таза эметек, а? Таза, жебиши. Бою 1.62, 63 дегенсиз, а? Меники, ооба. Бээники. Мундуку. Кулунду тартпагандырсыз эми. Тартпады. Азыр нерсе экен. 5тин үстү болуш керек. Буттары, ден соолугу жакшы экен. Мына, 750 000 ба, туугандар. Срочно. Срочный сатылат экен. Кулун болсо кулун, бээ болсо бээ, эне бала болсо эне бала. Мына, бөлүп деле ушундай турушуна деле сатыла берет. Мына, азыр мындан кийин берки полторашканы алып чыгабыз. Кыргыз жылкы, ал өтө күчтүү жылкыларга барат. Анда маалыматын беребиз. Өзү азыр көп жылкы кылбастан бир үч ушундай бээ алып алсаң, айылда эле салкында бакканга жетпейт. Рахат да бунун. Улака даярданып алмас болбаган. Кылам, ака. Көрсөтүп. Алмаз ака, кечээки улак жөнүндө айтпайсызбы, кандай улак болду? Жакшы улак болду, э? Күндө эле улактар жакшы болуп атат го өзү. Улактар чоңоюп кетти, а? Улактар чоңоюп кетти. Бүгүнкү улак дагы өтө чоң экен. Анан жанагы барпыдагы улак атпен болуп тур го, уктуңузбу? Жок. Эми Жалал Абад бар жогу келет бүгүн колотко. Зор болот экен да. Бүгүн чоң улак болот. Ушул жака мен дагы жөнөдүм, азыр ушуну тартып коюп, Алака барып келебиз да. кандай улак болот, көрсөтөбүз. А, жаныбар. Кетти, кетти, кетти. Камап коюш керек. Ай. Мейли, мейли, эми буну. Убакытты кетирбейли. Мына, достор. Биздин өспүрүмүбүз чыкты. Алмазга, бунун маалыматын сиз бериң, а? Иймет акеге караганда сиз жакшы билесиз. Бөлүп келгенсиз убагында. Тайында, кулунунда. Ооба. Буну энесинен ажыратып алгансыз да? Ооба, энесинен ажыратып келгенбиз. Түбү Нурбек Мурашевдин үйүрүнөн. Ооба, Нурбек аканын үйүнөн чыккан алиги көк аты бар го. Салаваттан келген. Хасен аканын атынын баласы. Ошонун кызынын баласы да, атасы Санчо. Жанагы Бурул Санчо. Бурул Санчо өлтүрүп алды го ошо. Ооба. Бул энеси дагы чоңбу? Энеси чоң, вообще үйүрүндө эң чоң бээ экен. Бир 70тин тегерегинде экен да. Мына. Бул берки көк аты өзү 1.70тен өйдө болсо керек, а? Кочон палбандын суратынын баласы. Ооба, чоң ал. Мына. Эне тараптан суратка барат экен. Ата тараптан Санчо. Ооба, Санчо. Ал Санчонун балдары дагы бизде көбү жарап жүрөт. Бири жанагы Мусакадагы. Байбурун, машалла. ЖККда дагы бирөө бар, а? Ооба, бирөө бар. Кечээ имип кетти го булакта. Болду, болду. Жайында мен дагы бир тарттым эле кыска кылып. Ооба, ошонун шеригинин баласы да бул энеси. Атасы Санчо. Мына бул кыргыз жылкы, наркы Польшанын баласы. Эми жанагы терис. Бул Жантөрө кечки булунда, бул да экөө тең кечки булунда, бунуку эме. Наркысы деле келгенде кичинекей болчу. Мына. Муну энесинен бөлгөндө башка кулундардын баарын кармап кеткен экен, ушу калган экен энеси менен. Акырында алып келген бизден, а? Кабагы. Мына. Мойну. Буттары. Жанагы. Тартып койсоңуз да болот. Териси калың нерсе баары бир билинип турат, а? Мына ушундай. Үмөт ака, бул кандай баа коесуз буга? 230 000. 230 миң. Кем болот буюрса. Мына. Ноокенде турат, Коминтерин айылында. Жайында келген болчу. Үйдө эле карадыңыз. Ой, деле түздү. Баа берип коесуздар. 230 миң сом. Өспүрүм, мына кыргыз жылкы. Текти жылкы. Тарбиялайм дегенге өтө зор.